Маалим, мөмөлүү алтын дарак, силерсиз билим кени кайдан жанмак? Багыттап туура жолго келесиздер, бал тилдүү сөзүңүздөр жанга тарап. Келиңиздер, анда эмесе, бүгүнкү салтанаттын катышуучулары, баардыгыңыздарды ортолукка көңүлүңүздөрдү бурабыз. Бүгүнкү №21 Сатиев Шамши атындагы жалпы билим берүү орто мектеп мекемесинин уюштуруучусу Бостонбаева Айжан эжекеге сөз беребиз. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү 29-май «Акыркы коңгуроо» салтанатына келген коноктор, ата энелер, райондон келген өкүлдөр, урматтуу окуучулар! Баарыңыздарды бүгүнкү «Акыркы коңгуроо» майрамыңыздар менен куттуктайм. Сиздерди бүгүнкү 29- «Акыркы коңгуроо» майрамы менен, бүгүнкү майрамдын негизгилери болгон тогузунчу жана 11-класстарды бүтүрүүчүлөр, силерге кааларым: ар дайым жолуңар ачык болсун, алдыдагы экзамениңерди жалаң 4, 5 деген баалар менен. Анда эмесе, урматтуу коноктор, баарыңыздарды бүгүнкү «Акыркы коңгуроо» салтанаты менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бүгүнкү аземге кош келипсиздер. Кылганда чуркап шашып, кирчү элек класстарга эшик ачып, өз билимин бизге берген мугалимдер, сагынычтар улам барат ашып ташып. Ак тилек, чоң үмүт ойго сала ээрчишип эчен келген эне бала. Мектебим ырыс талай уюткусу, мугалим билим берди сага, мага. Анда эмесе, сиздердин кол чабууңуздар менен тогузунчу А класстын окуучулары, класс жетекчиси, бир катар сыйлыктардын ээси Бостонбаева Айжан эжекенин коштоосунда тосуп алалы. Майлы буйса, алма гүлдөп турганда, гүлүн төгүп, өрүк жашылданганда, биз турабыз ак мектептин алдында, кайрыларбыз ошол сонун жылдарга. Кош эмесе мектебим. Кезекти тогузунчу Б класстын окуучулары, класс жетекчиси, көптөгөн сыйлыктардын ээси, бир катар окуучуларды олимпиадага алдыга сүрөп жүргөн биздин мектептин кыргыз тил адабият мугалими Шакиева Элизечкенин коштоосунда тосуп алалы. Айлы буйса, алма гүлүн төгүп, өрүк жашылданганда, биз турабыз. Тартынбастан максат коюп алдыга, келечекке даңгыр жолду салгыла. Кыргызымдын чыгаан уул кызы бол, жалындаган жаштык кездин барында. Бассам, турсам оюмдасың сен, мектеп. Түн уйкумдан ойгономун сен эстеп. Бала чактан, чамбыл ала кезимден барчың кылып таптагансың бапестеп. Анда эмесе, алдыңыздарга бүгүнкү салтанаттын негизги себепкерлери болгон 11-класстын окуучулары, класс жетекчиси, көптөгөн сыйлыктардын ээси, агартуу министрлигинин отличниги Жусупбаева Элмира эжекенин коштоосунда тосуп алалы. Аккан сууга салганмын, көпкө чуркап барганмын, узаганча кол булгалап турганмын. Агып кеткен окуучулук. Жусупбаева Эльмира эжеке, ишиңизге ийгиликтер болсун. Классташым, курдашым, аман бол. 20 жыл жыл каяктай жылыптыр, жакшы элестер көөдөнүңө сыйыптыр. Тагдыр буйруп, жолугуштук кайрадан, төрөлгөн жер киндик каның байлаган. Кош 8 жылда төрөлүп, ата эне шаңга бөлөнүп, 20 жылдык белгилеп келишти 88дер. Жаратып жакшы ийгилик, бөлүштү 88дер. Анда эмесе мындан мектепте 20 жыл мурун бүтүрүп кеткен 20 жылдык ээлерин класс жетекчилери, ардактуу эс алуудагы Капаров Жуманазар агай, Иманахунова Батма эжеке, а тамгасын таанытып окуткан Исматиллаева Канайым эжеке, Кожоева Кошбе эжекелердин коштоосунда тосуп алалы. Анда алдыңыздарда 20 жылдык Эмирлан Бостонбаев агабыздын автордук ырынын коштоосунда 20 жылдык ээлерин тосуп алабыз. Бир мектепте билим алган, балалыкты эске салган. Кайдасыңар, классташтар, жүрөгүмдөн орун алган? 20 жыл өттү арадан, жолугалы биз кайрадан. Сагынычты, классташтар, келди күндөр биз самаган. 88дер, бүгүн башкача сезимдер. 88дер, кайрылып жаштык мезгилдер. 88дер, бакыт талайы чексиздер. 88дер, окшошуп турган негиздер. Коңгуроо үнү жаңырып, сабакка баары шашылып келчү элек ар тараптан, классташтарды сагынып. Талыкпай билимин берген, чыныгы мээрими менен таазим кылам жол көрсөткөн мугалим агай, эжеке. 88дер, бүгүн башкача сезимдер. 88дер, кайрылып жаштык мезгилдер. 88дер, бакыт талайы чексиздер. 88дер, окшошуп турган негиздер. 88дер, бүгүн башкача сезимдер. 88дер, кайрылып жаштык мезгилдер. 88дер, бакыт талайы чексиздер. 88дер, окшошуп турган негиздер. Бостонбаев агабыздын коштоосунда 20 жылдык агаларыбызды, эжелерибизди тосуп алдык. Анда эмесе сиздерди орундуктардан орун алдырабыз. Ага чейин мына биздин 11-класстын гүл дестелерин сиздерге тартуулайбыз. Келиңиздер, 11-класстар. 20 жылдык ээлерине коштошсун деп тапшырат. Без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Келиңиздер, гүл дестелер тапшырылып бүткөн болсо, орундуктардан орун алабыз. Мурунку бетти созуп кенебеген, өтүптүр балалыгым кеп жебеген. Чырылдап коңгуроонун кирдегенин чубалып класстарга киргендерим, унчукпай ууру убакыт өтсө дагы, унутулбас классташым, эже, агай, эсимдесиң. Анда эмесе азыркы сөз кезеги номер 21 Саттиев Шамшы атындагы жалпы билим берүү орто мектеп мекемесинин Манас жаштар уюмунун жетекчиси Арыстанбек кызы Бегимайга сөз беребиз. Уюм түздөн күлөт, түз тургула. Манас жаштар уюмунун туусу алып кирилсин. Мектеп үчүн күйүп бышып дайыма болсо экен деп, мектептерден алдыда коллективин алга сүрөп, дем берип, колдоп турат чарчабастан баарына. Анда эмесе бүгүнкү 29-май акыркы коңгуроо салтанатын ачып берүү үчүн сөз номер 21 Сатиев Шамшы атындагы орто мектебинин директору Мамытова Гүлбарчын Ашымовна эжекеге сөз берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү акыркы коңгуроо салтанатына келген ардактуу коноктор, бүтүрүүчүлөр, окуучулар, ата энелер, мугалимдер жана биздин эң сыйлуу коногубуз, 20 жылдык бүтүрүүчүлөр! Баарыңыздарды бүгүнкү акыркы коңгуроо салтанаты менен куттуктайм. Майрамыңыздар кут болсун! Акыркы коңгуроонун кагылышы бүтүрүүчүлөр үчүн бул жаңы максаттардын, жаңы тилектердин ачылышы. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, жолуңар, сапарыңар байсалдуу болсун. Өзүңөр каалаган Кыргызстандын керегине жараган мыкты инсандар болуп, эң жакшы кесиптерди тандап, жолуңар дайыма ачык болсун. Урматтуу агай эжекелер, ар бир уядан учкан баланын сиздердин салымыңыздар өтө чоң. Сиздерге ден соолук, иштериңиздерде ийгиликтер болсун. Ал эми бүгүнкү келген 20 жылдык бүтүрүүчүлөр, мындан 20 жыл мурда уяңыздардан учуп, турмуштун ар кандай жолдорунда басып, коомдо өз ордуңуздарды таптыңыздар, үй бүлө күттүңүздөр. Бирок мектепке келгенде мектеп партасында сиздер баягы байоо, шок бала боюнча каласыздар. Бүгүн сиздердин майрамыңыздар бул сагынычтын майрамы. Ошон үчүн куш келипсиздер, баарыңыздарга ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми акыркы коңгуроо салтанатын ачык деп жарыялайбыз. Келиңиздер, анда эмесе биз алдыга карай улантабыз. Ат арытып алыстан келдиңиздер, жакшы сөздү жайнатып бериңиздер. Ийгилигин мектептин бүгүн көрүп, ак батаны баарыбызга бериңиздер. Анда эмесе сөз кезегин Алай райондук билим берүү бөлүмүнөн келген конок Култаева Нуржан эжекеге сөз берсек. Саламатсыздарбы, урматтуу акыркы коңгуроо аземинин катышуучулары, келген коноктор, мугалимдер, окуучулар, ата энелер! Сиздерди бүгүнкү азем менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Ошондой эле Алай райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Тайыров Болотбек Эркебаевичтин атынан, билим берүү тармактагы кызматкерлердин атынан куттуктоо иретинде сиздерге ушул сөз сүйлөө үчүн келдим. Урматтуу келген коноктор, мугалимдер, ушу бүгүнкү аземде биз бүтүрүүчүлөрдүн ийгиликтерин, бүтүрүүчүлөрүбүздүн ушул мектептен, мектеп босогосун аттап бараткандагы акыркы күнү катары келип отурабыз. Бул билим берүү тармагында эң өзгөчө 12 жылдык билим берүү, биздин ушул бүтүрүүчүлөрүбүздүн акыркы, бүтүрүүчүлөрүбүз 12 жылдык билим берүү менен бүтүп баратышат. Бул билим берүү тармагындагы 12 жылдык билим берүү көп ийгиликтерди алып келди. Жаңы китептер келди мектебибизге. Мугалимдердин кажыбас кайраты менен, чоң сабыры менен бүтүрүүчүлөрүбүз билим уясынан учуп баратат. Ата энелер, сиздерге да чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушу сиздердин тарбияңыздар, сиздердин эмгегиңиздер зор бул жерде. Бүтүрүүчүлөр, силерге ак жол каалайбыз. Алай райондук билим берүү бөлүмү ардак грамота. 2025-26-окуу жылынын жыйынтыгына карата билим берүү тармагындагы үзүрлүү эмгеги, окуу тарбия иштеринин сапатын жогорулатууга кошкон мыкты ишмердүүлүгү үчүн №21 Сатиев Шамши атындагы жалпы билим берүү орто мектеби мекемесинин башталгыч класс мугалими Айдарова Санталат Абдыкеримовна эжеке. Келиңиз, урматтуу Айдарова Салтанат эжеке. Бөлүмүнүн ардак грамотасы менен сыйланат. Кол чабуулар болсун. Ошондой эле грамота менен №21 Сатиев Шамши атындагы жалпы билим берүү орто мектеп мекемесинин англис тили мугалими Бостонбаева Айжан Эшмамбетовна сыйланат. Алдыга карай улантабыз. Дагы да ошондой грамота менен биздин мектептин музыка мугалими Орозбай кызы Гуласим ардак грамота менен сыйланат. Кол чабуулар болсун, урматтуу ата энелер, окуучулар. Ошондой эле үзүрлүү эмгеги менен ардак грамота менен Алиев Эрнис Капарович сыйланат. Алиев Эрнис ага сыйланат. Алиев Эрнис. Рахмат чоң. Билим берүү бөлүмүнөн келген эжекебизге чоң рахмат. Орундуктардан орун алабыз, баштайлы. Анда эмесе сөз кезегин Жошол айыл өкмөтүнөн келген өкүл Матаев Тоймамат агабызга беребиз. Ассалому алейкум, саламатсыздарбы, бүгүнкү аземдин катышуучулары, саламатсыздарбы, алыс жуктан келген коноктор жана урматтуу мугалим ага эжекелер, бүтүүчүлөр, мотурайган бөбөктөр! Мен сиздерди бүгүнкү акыркы коңгуроо аземи менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Ошондой эле Тилектеш айыл аймагынын администрациясынын атынан, жалпы өзүмдүн атыман куттуктаймын. Ошондой эле биздин айыл өкмөтүбүз Кадыр Арапбаевичтин атынан дагы куттуктаймын. Сиздерге кааларым чын ден соолук, узун өмүр. Мынакей, бүгүн кандай мотурайып турсаңыздар, жүзүңүздөрдөн күлкү кетпей, өмүр бою ушундай неме шанста өтүшүңүздөргө мен тилектешмин. Ошондой эле кааларым, мына, бүтүрүүчүлөр. Кыргызстанымдын жаркыраган күзгүсү болуп, келечегиңер кең болуп, ушул уядан кандай билим алсаңыздар, жалпы дүйнөнүн астыңкы көрүнүктүү адамдары болуп, тобуңар көккө жетишип жүрүүгө тилектешмин. Келген конок, 20 жылдык жолугушуну келген үкөлөрүм, чын ден соолук, карындаштарым, узун өмүр каалайм. Дайым ушундай бакубат көңүлдө жүрүп, ушул эл менен жолугушууну унутпаңыздар. Рахмат. Анда эмесе Тилектеш айыл өкмөтүнүн ардак грамотасы менен мыкты педагогикалык ишмердүүлүгү жана окуу тарбия ишинин сапатын жогорулатууга кошкон салымы үчүн 2025-26 окуу жылынын жыйынтыгына карата №21 Сатиев Шамшы атындагы орто мектеби мекемесинин АЧД мугалими Калчабаев Насипбек Сагынбаевич ардак грамота менен сыйланат. Калчабаев Насипбек агай, кол чабуулар болсун. Грамотаңыз кут болсун, агай, талыкпай эмгектене бериңиз. Ошондой эле грамота менен биздин мектептин уюштуруучусу Бостонбаева Айжан Эшмамбетовна сыйланат. Дагы да болсо алдыга улантабыз. Ошондой эле айыл өкмөттүн грамотасы менен биздин мектептен мыкты мугалим Пиримберди кызы Айганыш сыйланат. Азыркы сөз кезегин ардактуу эс алуудагы ардагер мугалимдерибизге берсек. Анда эмес, сөз райондук администрациядан келген коногубузга сөз беребиз. Келиңиз, Алай райондук администрациясынан келген конок. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши, ыраазычылык кат. Урматтуу Мырзакеримов Мыктыбек, ой, Мырзакеримов Мыктыбек Мырзакеримович, сизге Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана жеке өзүмдүн атымдан келечек ээлеринин интеллектуалдык, руханий, таалим тарбиялык жактан өнүгүшүнө кошкон зор салымыңыз, агартуу тармагындагы үзүрлүү эмгегиңиз жана жигердүү коомдук ишмердүүлүгүңүз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз, жакындарыңыздын жанында, жалпы элдин кызматында аман жүрүңүз. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы Маматалиев. Анда эмесе, урматтуу 20 жылдык бүтүрүүчүлөр, 2025-26 окуу жылында Тилектеш айыл өкмөтүнө караштуу №21 Сатиев Шамшы атындагы жалпы билим берүү орто мектеби мекемесинин техникалык базасын жакшыртууга кошкон зор салым үчүн мектеп жамаатынын атынан ыраазычылык билдиребиз. 20 жылдык ээлеринен келиңиздер. Жалпы 20 жылдык бүтүрүүчүлөргө да бул эме, организаторуңар келсе. 20 жылдык ээлерден Мырзабек агабыз, келип койсоңуз. Балдарды, кыздарды коркутуп, классыбыздын көзү эле. Ойноп күлүп ал күндөр өттү. Ушундай эле ыраазычылык кат менен мектептин техникалык базасын жакшыртууга кошкон зор салым үчүн Бостонбаев Эмирлан Эшмамбетович. Кол чабуулар болсун. Ошондогу эң Сыйлыгыңыз кут болсун, Эмирлан ага. Жүрөгүмдө сүйүү ойготту. Дагы бир ыраазычылык катыбыз: урматтуу Асанов Эрлан Сатимаматович, 2025-26 окуу жылында. Номер 21 Сатиев Шамши атындагы жалпы билим берүү орто мектеби мекемесинин техникалык базасын жакшыртууга кошкон зор салымы үчүн мектеп жамаатынын атынан ыраазычылык билдиребиз. Кол чабуулар болсун, урматтуу катышуучулар, салтанатка келген. Сыйлыгыңыздар кут болсун, урматтуу 20 жылдык ээлери. Майрамыңыздар менен! Анда эмесе азыркы сөз кезеги ардактуу эс алуудагы ардагер мугалимдерибиз. Капаров Жуманазар агай, келиңиз. Боронов Тынычбек агай, кошо келиңиз. Тынычбек агай, ардактуу эс алуудагы Жазбай билим берген агайлар. Жадатып та жүрчү элем, агайлар. Ассалому алейкум, урматтуу агайын туугандар, урматтуу замандаштар! Мына биз кандай бактылуубуз, а? Тоонун арасында мынандай үч этаж имарат мектепте окуп атабыз. Ушул жерден окуп, билим алып чыгып кеттик. Элибиздин керегине жарай турган инсан, ушу айылыбызды көрктөндө турган, социалдык абалын жакшырта турган силерсиңер. Силер муундар өсүп өнүп, билимдүү болуп өсүп өнүккүлө, балдарым. Мына эми эле ушу биздин айылдардан көрүнүктүү адамдар чыкса экен деп тилейбиз. Урматтуу агайын туугандар, мына бүтүрүүчүлөр, силер ушул окууну бүтүрүп атасыңар. Мына мындан мурун 20 жыл мурун бүтүрүп кеткен менин окуучуларым келиптир. Мен силер менен сыймыктанам көргөнүмө. Мына мурунку жетекчи болуп иштеп кеткен Ысхак Разаковдун бир сөзү бар да: «Сен таза болсоң, мен таза болсом, ал таза болсо, коом таза болот», — деп. Баардыгыбыз таза болойлу, алтындарым. Каерде болбу, таза иштейли. Коомдук жайда болобу, үй бүлөңдө болобу, баардык жерде тазалык, өзүбүздүн таза аброюбуз менен жүрүшкө аракет кылайлы. Майрамыңыздар кут болсун, ден соолугуңуздар чың болсун! Рахмат. Чоң рахмат, агай. Тынычбек агайга сөз беребиз. Ассалому алейкум, арыбаңыздар! Бүгүнкү күн өзгөчө күн. Себеби дегенде, окуу билим 12 жылга өтүп атат. Анан көптөн бери күткөн мынабу 20 жылдыктар, «Кыргызстандын жылдызы» деген передача чыгып атпайбы телевиденияда. Мына ошондой жылдыз болуп жаркырап, жүзүңөрдүн баардыгыңарда күлкү болуп, мына татынакай болуп келип отурасыңар. Ошон үчүн мектептин жамаатына биринчи рахмат айталы, мектептин директору Гүлбарчынга, мектептин окуу бөлүмүнүн башчысы Канат агайга, уюштуруучусу менин мына кызым Эшмамбет кызына жана жалпы мугалимдерге чоң рахмат. Себеби дегенде, булар талыкпастан өзүнүн билген билимин балдар өз убагында келип окуса дагы, окубаса дагы, өз билимин берип, тарбиясын берип, колунан келишинче жакшы аракеттерди жасап, тарбиялап, билим берип атат. Ошон үчүн ушул Сатиев атындагы номер 21-чи мекеменин урматтуу мугалимдери, ден соолугуңар чың болсун, баардыгыңыздардын өмүрүңөр узун болсун, оору суркадан алыс болуп, дайыма талыкпай жакшы билимдерди берип жүрө бериңиздер. Анан кийин мына тогузунчу эки класс жана 11-класстын бүтүрүүчүлөрү, силер бүгүн билим уясынан биринчи жолку алтын сыяктуу путевканы алып учканы турасыңар. Сапарыңар байсалдуу болсун. Ушул учкан канатыңар талыкпай, өзүңөр каалаган, өзүңөр жактырган жакшы бир кесипке ээ болуп, кыргыз элине, кыргыз мамлекетине жакшы кызмат кыла бергиле. Ал эми 20 жылдыктар, силердин мына 88дер деп бир жылдан бери Ютубта жылдыз болуп чыгып атат Кыргызстан боюнча. Ушул 88дер быйыл өзгөчө болуп атасыңар. Ушу өзгөчө жылыңар кут болсун, силердин да ден соолугуңар чың болсун. Мына силердин араңарда таланттуулар бар экен, ошо таланттуулар менен сыймыктангыла. Мына Эмирлан окуучубуз, Жуматай уулубуз. Мына өткөндө мен мунун бир ырын, клибин көрүп алып, аябай сыймыктандым. 88дер, мына ушундай таланттуу классташыңар менен сыймыктангыла. Баардыгыңарга чың ден соолук, узун өмүр. Кайсыл мезгилде болсо дагы, кайсыл жерде жүрсөңөр дагы, жараткан Алла колдоп, ишиңер ийгиликтүү болсун. Жолдошуңардын арасында, элдин арасында зоболоңор бийик болуп, дайыма бактылуу болгула. Силерге ийгилик, дайыма жакшы ийгиликтерди жаратып жүрө бергиле. Майрам. Чоң рахмат, Тынычбек агай. Айтылган каалоо тилектериңиз кабыл болсун. Биз алдыга карай улантабыз. Ак барактай арууланып дүйнөсү, калем кармап баяу сезим мүнөзү, жаңы ачылган жазгы гүлдөй жадырап, мугалим бүчөр байлап мөмөсү. Келиңиздер, анда эмесе азыркы куттуктоо сөз тогузунчу класстын класс жетекчилери, кыргыз тил жана адабият мугалими Шакиева Элиза эжеке, англис тил мугалими Бостонбаева Айжан эжекелерди чакырып алабыз. Элиза эжеке, келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү акыркы коңгуроо салтанатынын катышуучулары, кадырлуу коноктор, 20 жылдыктар жана бүгүнкү күндүн негизги себепкери болгон биздин мектептин бүтүрүүчүлөрү! Баарыңыздарды бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бүтүрүүчүлөргө ак жол, даңгыр жол, келечекте өз кесиптерин таап, турмуштан өз ордуларын таап, кыргыз элине белгилүү инсандардан болушун каалайм. Баарыңыздарга ийгилик. Азыркы сөз Бостонбаева Айжан эжеке, тогузунчу А класстын класс жетекчиси. Урматтуу бүгүнкү акыркы коңгуроо салтанатына келген коноктор, баарыңыздардын майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Ошондой эле бүгүнкү 11-, тогузунчу класстын бүтүрүүчүлөрү, силерге ак жол, ийгилик каалайм. Өзүңөрдүн каалаган кесибиңердин ээси болгула. Силерге азыркы заманда мүмкүнчүлүк өтө көп, ошону колдоно билгиле демекчимин. Өзүмдүн тогузунчу классым, силерди канчалык урушсам, мен силерди ошончолук жакшы көрөм. Алдыда экзамениңер жалаң төрт, беш деген баалар менен тапшыргыла. Ийгилик, окууңарда жалаң төрт, беш деген баалар болсун. Чоң рахмат, Айжан эжеке. Келиңиздер, анда эмесе бүгүнкү негизги себепкер болгон 11-класстын класс жетекчиси, орус тил мугалими Жусупбаева Элмира эжекени куттуктоо сөзгө чакырабыз. Коңгуроо салтанатынын катышуучулары, ардактуу төрүбүздө отурган ардактуу эже агайлар, бүгүнкү күндүн эң негизги себепкери болгон тогузунчу жана 11-класстын бүтүрүүчүлөрү, бизге 20 жыл мурда бүтүп кеткен урматтуу 20 жылдын бүтүрүүчүлөрү, баарыңыздарга чын ден соолук, узун өмүр, дайыма жолуңуздар ачык болсун жана шыдыр болсун. 20 жылдыктын бүтүрүүчүлөрү, мына турмушта ордуңарды таап, өзүңөрдүн 20 жылдагы эмгегиңердин жүзүн кылып, ардактуу билим берген агай эжелериңердин алдында келип отурасыңар. Силерге үй бүлөлүк бакыт, эч качан жашоодо оорчулук болбосун, дайыма бактылуу болгула, үй бүлөңөр менен, тууган уругуңар менен баардыгынан бактылуу болгула. Урматтуу менин алтындай болуп мончоктой тизилип турган 11-класстын бүтүрүүчүлөрү, жолуңар шыдыр болсун. Алдыдагы жалпы тестирлөөңөрдөн өзүңөрдүн эңсеп күткөн балдарды алгыла. Бир эле жалаң сабакта беш эмес, личный өзүңөрдүн жеке жашооңор дагы дайыма беш болсун, жүзүңөрдөн жылмаюу кетпесин. Эч качан силер жөнүндө дайыма сыймыктанган гана сөздөрдү мектебиңер, ата энеңер жана мугалимдер уксун. Ак жол силерге, жолуңар байсалдуу болсун, садагалар. Чоң рахмат, эжеке. Анда эмесе 11- А тамгасын таанытып, ааламга жол ачтырып, алдыга кадам таштаткан 11-класстын башталгыч класс мугалими Кожоева Кошпу эжеке, сөз. Саламатсыздарбы, акыркы коңгуроо салтанатына келген меймандар, ардактуу эс алуудагы менин сүйүктүү ага эжекелерим. Жана 20 жыл баштап бүтүп келген, 20 жылдык кечеге келген менин окуучуларым, ошондой эле 11-классты бүтүп жаткан бүтүрүүчүлөрүм, тогузунчу класстар, баардыгыңыздарга биринчиден ден соолук каалайм, ишиңиздерге ийгилик. 11-класстын бүтүрүүчүлөрү алдыдагы экзамендерди 4 жана 5 деген баалар менен аяктап, келечекте өз ордуңарды таап, бактылуу жаштардан болушуңарга тилектешмин. 20 жылдык бүтүрүүчүлөрүм, силерди көрүп аябай сыймыктанып жатам. Баардыгыңар келечекте өз ордуңарды таап, бактылуу жаштар болуп, мынантип өзүңөрдүн мектебиңерге келип отурасыңар. Силерге үй бүлөлүк бакыт, ден соолук, ишиңерге албан албан ийгиликтерди каалайм. Бактылуу болгула, баардык катышуучулар. Баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдирем, куттуктайм. Майрамыңыздар кут болсун! Аябай толкунданып турам. Чоң рахмат, кош эжеке, сизге дагы ийгилик, талыкпай эмгектенип иштей бериңиз. Биз алдыга карай жылабыз. Бүтүрүүчү ак кептердей тизилип, бүгүнкү күн кайталангыс. Сен билсең, канат кагып турасыңар учууга, мезгил жетип кадам шилтеп багытка. Анда эмесе бүгүнкү салтанаттын негизги себепкерлери болгон 11-класстын сиздерге арналган чакан концерттик программасына көңүлүңүздөрдү бурабыз. Жарашкан ой десе ою жарашкан, тал чыбыктай ийилген кыргыз кызын карасаң. Азыркы кезекте 11-класстын кыздарын аткаруусунда кыргыз би «Өмүр». Дуэт, 11-класстын аткаруусунда «Кош мектебим», Абдикаримов Бекзат жана Каныбекова Асеманын аткаруусунда. Көк өрүк жашылданганда биз турабыз ак мектептин алдында. Кайрылабыз ошол сонун жыргалга. Кош эместер мектебим, кайра келер бекенмин? Көздөрүмдөн жаш агып, коштошуп бүгүн кетемин. Китеп бармак бизге көптү үйрөткөн. Билинбестен окуучулук жыл өткөн. Алкыш айтам мугалимге, китепке. Айла жокко бул мектептен кетпеске. Кош эмессиң, мектебим, кайра келер бекенмин? Көздөрүмдөн жаш агып, коштошуп бүгүн кетемин. Кош эмессиң, мектебим, кайра келер бекенмин? Көздөрүмдөн жаш агып, коштошуп бүгүн кетемин. Кош эмессиң, мектебим, кайра келер бекенмин? Көздөрүмдөн жаш агып, коштошуп бүгүн кетемин. Кош эмессиң, мектебим, кайра келер бекенмин? Көздөрүмдөн жаш агып, коштошуп бүгүн кетемин. Жан эргитип ыр жаадырчы, классташ, айткан ырың аяламды жаңыртсын. Каалоо тилек арна бүгүн баарына, парталашым, классташым, курдашым. Анда эмесе 11-класстын окуучуларынан жакшы каалоо тилектер, ыраазычылык сөздөр болсун. Алдыңыздарда 11-класстын окуучусу Койлубаева Сезим. Бүгүнкү салтанаттуу кеченин катышуучулары жана коноктору, биринчиден, бизге талыкпай таалим тарбия берген ардактуу эжеке агайларыбызга чоң ыраазычылык билдиремин жана менин алтындай болгон классташтарыма ак жол каалаймын. Өмүрүңөрдө баардык нерсе жакшылык менен өтсүн жана алдыда келе жаткан мамлекеттик тестирлөөдөн жакшы жыйынтыкка чыгабыз деген ишеничтемин. Рахмат. Кезекти өнөргө берели. Сахна бүгүн жылдыз жанат, обон созуп көңүлгө табат. Дуэт ыр менен шаңга бөлөп, алдыңыздарда «Эсимде» ыр менен Бостонбаев Эмирлан агабыз, 11-класстын окуучусу Уланбек кызы Сайкалдын аткаруусунда. Келиңиздер. Арбаңыздар. Биз эми карындашым экөөбүз бүгүн чынында унутулгус күн, ошол эсте калсын деп, Сайкал экөөбүз атайын бир дуэт даярдадык эле. Бирок экөөбүз мындай дистанциядан, телефондон репетиция кылдык. Колдон келишинче ырдап берели, кабыл алып коюңуздар. Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоо бетинде, сан гүлдөн тандап үзгөн жайдары селкесинде, өзүмдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн терем деп сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сыры тереңде. Агарып таңдар аткан, суюлуп жылдыз баткан, калды го бек элесте, кыйышпай көз карашкан. Антыңды ойлоп танда, көңүлүм сенде дайыма, азыркы шайыр жаштар өзүңдөй болсун дайыма. Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоо бетинде, сан гүлдөн тандап үзгөн жайдары селкесинде, өзүмдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн терем деп сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сыры тереңде. Агарып таңдар аткан, союлуп жылдыз баткан, калды го бек элесте, кыйышпай көз карашкан. Антыңды ойлоп таңда, көңүлүм сенде дайыма, азыркы шайыр жаштар өзүңдөй болсун дайыма. Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоонун бетинде, сан гүлдөн тандап үзгөн жайдары селкесинде, өзүмдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн терем деп сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сыры тереңде. Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоо бетинде, сан гүлдөн тандап үзгөн жайдары селкесинде, өзүмдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн терем деп сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сыры тереңде. Жайдын бир мезгилинде, адырлуу тоо бетинде, сан гүлдөн тандап үзгөн жайдары селкесинде, өзүмдү сага берем деп, өмүрдүн гүлүн терем деп сүйлөшкөн күндөр эсте, турмуштун сыры тереңде. Агарып таңдар аткан, суюлуп жылдыз баткан, калды го бек элесте, кыйышпай көз карашкан. Антыңды ойлоп таңда, көңүлүм сенде дайыма, азыркы шайыр жаштар өзүңдөй болсун дайыма. Браво, кол чабуулар Сайкалга, кол чабуулар Сайкалга. Чоң рахмат, Эмирлан ага. 11-класстын бүтүрүүчүсү Сайкал кызыбыз, молодец, сиздер сонун ырдести аткардыңыздар. Анда эмесе биз алдыга карай улантабыз. Азыркы куттуктоо сөздү 9-класстын окуучуларына берсек, Асанов Кутман, Орозбаева Аяна окуучуларды чакырып алабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор жана ушул көрүп келген адамдарга. Бизди ата-анасын тааныткан ушул Муталипова Назира эжекебизге ыраазычылык айтабыз. Ооба, бул Назира эжеке, рахмат сизге ушул ата-анасын таанытканыңызга. Ден соолук каалайбыз. Бизге окшогон окуучулардын көбүн окуттуңуз. Иштериңизге ийгилик. Айттым го, болду да. Чоң рахмат. Бул окуучу өтө сүрдөп кетти, өзүңөр байкадыңыздар, ичинде көптөгөн каалоо тилектери бар эле, баардыгын толук түшүндүк деп баарыбыз туура түшүнөлү. Анда эмесе кийинки кызыбыз Орозбаева Аянага сөз беребиз. Саламатсыздарбы, бүгүнкү кеченин коноктору жана күбөлөрү! Сиздерди бүгүнкү 25-май акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ошондой эле бизди биринчи класстан төртүнчү класска чейин окуткан Турганалиева Бактыгүл эжекеге чын ыраазычылыгыбызды билдиребиз жана бешинчи класстан тогузунчу класска чейин окуткан Шакеева Элза эжекеге да терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Анда эмесе 11-класстардын аткаруусунда вальс. Girl, I think I need a minute to figure out what is poison. These choices and I need to get out of here. 'Cause I need to know who are you? 'Cause you're not the girl I fell in love with, baby. Who are you? 'Cause something has changed. You're not the same. I hate it. I'm sick of waiting for love, love. I know that you're not the one. Feeling hypnotized by the words that you said. Don't lie to me, you just got in my head. When the morning comes, you're still in my bed. But it's so, so cold. Who are you? 'Cause you're not the girl I fell in love with. Who are you? 'Cause you're not the girl I fell in love with, baby. Who are you? 'Cause something has changed. You're not the same. I hate it. Музыка. Анда эмесе сөз кезегин мектептин окуу бөлүмүнүн башчысы, бир катар сыйлыктардын ээси, мектептин география мугалими Абдылдаев Канатбек Койлубаевич агайга сөз беребиз. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү 29-май акыркы коңгуроо майрамдык салтанатынын катышуучулары, ардактуу биздин кесиптештер, бул мектепке эмгегин сиңирип кеткен, көп жылдар бою талыкпай иштеп, бүгүнкү күндө ардактуу эс алууда жүргөн ардагер мугалимдер, саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Ошондой эле мындан мектепте 20 жыл мурда бүтүрүп кеткен 20 жылдык бүтүрүүчүлөр, кош келипсиздер. Ошону менен бирге куттуктоолорубуз 11-класс мына кечээ жакында жалпы республикалык тестирлөөнү тапшырып келишти. Ошол тесттин жыйынтыгы дагы жакшы жыйынтыктарды көрсөтсүн, алдыдагы мамлекеттик экзамендерди жалаң жакшы деген бааларга тапшырышыңарга биз тилектешпиз. Мына буюрса, окуу жылын жакшы көрсөткүчтөр менен жыйынтыктап жатабыз. Анан жыл жыйынтыгы менен биз бир топ биринчи грамотаны бергиле. Бааңарды эсептеп жаз. Айжан гана, Айжан. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинен дагы бир ыраазычылык кат. Урматтуу Абдылдаев Канатбек Койлубаевич, сизге Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана жеке өзүмдүн атымдан келечек ээлеринин интеллектуалдык, руханий, таалим тарбиялык жактан өнүгүшүнө кошкон зор салымыңыз, агартуу тармагында үзүрлүү эмгегиңиз жана жигердүү коомдук ишмердүүлүгүңүз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз, жакындарыңыздын жанында, жалпы элдин кызматында аман жүрүңүз. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун басары Сыдыгалиев. Кол чабуулар болсун, сыйлыгыңыз кут болсун, агай. Чоң рахмат куттуктоолорго. Анда биз жыл жыйынтыгы менен ошол биз жакшы окууда көрсөткөн көрсөткүчтөр үчүн окуучуларды сыйлайбыз жана ошондой эле стипендияларыбыз дагы бар. Кыргыз Республикасынын Агартуу министрлиги, номер 21 Сатиев Шамши атындагы жалпы билим берүү орто мектеби мекемеси 2025-26 окуу жылында окууда мыкты жетишкендиги жана коомдук маданий иш чараларга активдүү катышкандыгы үчүн 11-класстын окуучусу Койлубаева Сезим Канатбековна сыйланат. Ошондой эле ардак грамота менен коомдук иш чараларга активдүү катышкандыгы үчүн 11-класстын окуучусу Камилова Аделина сыйланат. Ошондой эле коомдук маданий иш чараларга активдүү катышкандыгы үчүн 11-класстын окуучусу Кадырова Жазелита сыйланат. 2021-25 окуу жылында, 26 окуу жылында мыкты жетишкендиги үчүн тогузунчу А класстын окуучусу Момунжанова Аруке сыйланат. Коомдук маданий иш чараларга активдүү катышкандыгы үчүн тогузунчу А класстын окуучусу Кытмырова Милана. Тогузунчу Б классынын окуучусу Мамасалиева Салия сыйланат. Тогузунчу А классынын окуучусу Капарова Аруке сыйланат. Тогузунчу Б классынын окуучусу Кулушева Асема сыйланат. Тогузунчу Б классынын окуучусу Акылбаева Малика сыйланат. Тогузунчу Б классынын окуучусу Абдымажитов Али сыйланат. Бизде дагы бир ыраазычылык баракча бар. Урматтуу Абдимомунова Айгелина, Алай райондук номер 21 Сатиев атындагы орто мектебинин окуучусу Абдымомунова Айгелина «Санариптик дүйнө: адамдардын байланышы эмне үчүн маанилүү» аттуу дил баян сынагында активдүү катышканыңыз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздин чыгармачылык жөндөмүңүз, кызыктуу ойлоруңуз жана аракетчилдигиңиз бул иш чаранын мазмуну өтүшүнө чоң салым кошту. Сизде окуудагы ийгиликтерди, чыгармачылык шыктануу жана жаркын келечек каалайбыз. Кыргыз почтасы ачык акционердик коому. Ошондой эле бизде жыл сайын окуу жылынын жыйынтыгы менен бир топ жеке ишкерлер, ошондой эле бизге окуучуларды жанагындай стипендия менен сыйлап келет. Ошонун арасында бизде мындан 20 жыл мурда бүтүрүп кеткен Асанов Асанов Эрлан агабыз. Эрлан жана Бостонбаев Эмирланды дагы чакырып койсок жана Мырзабек деген жигитти дагы чакырып коелу. Жыл сайын жыл жыйынтыгы менен биздин окуучуларга стипендия берип келишет. Гүлбарчын эжекебиздин дагы баласы жыл сайын берип келет. Азыр мен окуйм, бул жигиттер ошол стипендия ээлерине беришет. Тогузунчу А классынын окуучусу Капарова Аруке. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мать, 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 мать. Ким? Булар грамота эле го. Берип алдыңыз. Адашып калдык, кечиресиздер. Тогузунчу А классынын окуучусу Дөөлөтбекова Нурсулуу стипендия менен сыйланат. Тогузунчу Б классынын окуучусу Алиева Айзирек стипендия менен сыйланат жыл жыйынтыгы менен. 11-класстын окуучусу Уланбек кызы Сайкал сыйланат стипендия. Тогузунчу А классынын окуучусу Жумаш уулу Бекнур сыйланат жыл жыйынтыгы менен. Тогузунчу Б классынын окуучусу Асанова Асызат сыйланат. Жыл жыйынтыгы менен стипендия менен 11-класстын окуучусу Калбаева Асыл сыйланат. Жыл жыйынтыгы менен стипендия менен тогузунчу А классынын окуучусу Жумаш кызы Гүлнур сыйланат. 9-Б классынын окуучусу Сапарбекова Рабига сыйланат. Жыл жыйынтыгы менен, стипендия менен 11-класстын окуучусу Мусаева Асема сыйланат. Жыл жыйынтыгы менен жыл жыйынтыгы менен 9-А классынын окуучусу Айтмамат уулу Равшан сыйланат. Жыл жыйынтыгы менен 9-Б классынын окуучусу Токтосунова Нурбике сыйланат. Жана ошондой эле жыл жыйынтыгы менен 11-класстын окуучусу Жаанбаева Айбике стипендия менен сыйланат. Рахмат, темирчилөргө чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Окуучулар мындан да билимдүү, акылдуу окуучулардан боло берсин. Келиңиздер, алган сыйлыгыңыздар кут болсун. Эх, коңгуроо, угалычы үнүңдү, эстейличи баштан өткөн күнүңдү. Тарап кетсек, эске алып жүрөлү татынакай мектептеги сүрүңдү. Тыңша, окуучум, коңгуроонун добушун, ыйык болсун болор жаңы конушуң, ак жол тилеп комуз күүдөй жаңырат, каалап сенин эң бактылуу болушуң. Кана, окуучу, кенен таштап кадамды, келчи, какчы коңгуроону акыркы, ак жол каалап адам бол деп чакырат коңгуроонун коңур шайыр болушу. Анда эмесе акыркы коңгуроо кагылат. Акыркы коңгуроону 11-класстын алдыңкы окуучусу Камилова Аделина жана биринчи класстын окуучусу Абдылдаева Раяна, 12 жылдык 2-Г классынын окуучусу Саркутбаев Билал кагышат. Кол чаап коштоп туруңуздар. 2025-2026жылкы окуу жылдын акыркы коңгуроосу кагылууда. Кол чаап коштоп турабыз. Мына ушул коңгуроонун үнү коңгуроо менен сабакка кирип чыгышкан. Коңгуроону бир сыйра тиктеп карап алыңыздар. Бүтүрүүчүлөргө ак жол жана окуучуларга мындан аркы окууларына ийгиликтерди каалайбыз. Мына эми коңгуроо да үнү кагылды. Классташтар кайгы муңга кабылды. Кош эмесе, мектебим деп ыйлашып, көз жаштарын тып тып деп агызды. Анда эмесе азыркы сөз Манас жаштар уюмунун жетекчиси Арыстанбек кызы Бегимайга беребиз. Уюм, түздөнгүлө, түз тургула. Манас жаштар уюмунун туусу алып чыгылсын. Анда эмесе азыркы сөз номер 21 Сатиев Шамши атындагы орто мектебинин директору Мамытова Гүлбарчын Ашимовнага беребиз. Урматтуу коноктор, бүтүрүүчүлөр, ардактуу эжеке, агайлар, биздин акыркы коңгурообузга арналган салтанатыбыздын биринчи бөлүгү жабык. Эми экинчи бөлүм. 20 жылдыктарга беребиз. Азыр гимн менен биринчи бөлүктү жабабыз. Урматтуу ата энелер, бүтүрүүчүлөр, окуучулар, баарыңыздар ордуңуздардан жылбай туруңуздар. Мезгил өтүп билинбестен арадан, эстеличи баштан өткөн күндөрдү. 20 жылдык жолугушуу башталды, өзгөртүптүр мезгил бизди, сүрүңдү. Анда эмесе азыркы мындан мектепти 20 жыл мурун бүтүрүп кеткен агаларыбызды, эжелерибизди чакырып алсак, келиңиздер, чыгыңыздар. Айлы быйза алма гүлдөп турганда, гүлүн төгүп өрүк жашылданганда, биз турабыз ак мектептин алдында. Кайрыларбыз ошол сонун жылдарга. Кош эмесе мектебим, кайра келер бекенмин? Көздөрүңдөн жаш агып, коштошуп бүгүн кетемин. Ээлерине сөз берсе, кол Айжамал эжебизге сөз беребиз, келиңиз. Урматтуу биздин алтындай болгон эжекелер, агайлар, сиздер менен ушу 20 жылдык аралыктын ичинде өткөндөн кийин жолугушканыбызга өтө кубанычтабыз. Жана алтындай болгон классташтарым, баардыгыңар менен бүгүнкү күндү насип кылган экен баарыбызга. Куттуктайм баарыңарды майрамыңар менен. Жана ошондой эле 11-класстын бүтүрүүчүлөрү, тогузунчу класстын бүтүрүүчүлөрү, жалпы мугалимдер, баардык окуучулар, бөбөктөр, бүгүнкү 25, 29-май майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм баарыңарды. Алдыга койгон ой максатыңарга жетип, 11-класстар келечекте жакшы кесиптин ээси болушуна тилектешпиз. Чоң рахмат, Айжамал, сизге ден соолук болсун. Анда эмесе кийинки сөз Бостонбаев Эмирлан агабызда. Арыбаңыздар, саламатсыздарбы, ардактуу биздин ага эжекелерибиз, урматтуу бүгүнкү салтанаттуу иш чаранын катышуучулары, баарыңыздарга көңүлдүү күнүңүздөр менен жана биздин алтындай болгон классташтарыбыз, майрамыңыздар куттуу болсун. Биз сиздер менен жүз көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Бүгүн чынында өзгөчө күн, бүгүн унутулгус күн, анткени алтын уябыздан биз 20 жыл мурун учуп, мына бүгүн буюрса, колдон келишинче толук кандуу келип, аябай сүйүнүп. Дал ошол балалык баёо сезимге кайтып, баарыбыз кубанып турган учурубуз. Ошондой эле быйылкы бүтүрүүчүлөрдү, 11-класстарды биз терең куттуктайбыз. Силерге ишенимдүү кадам каалайм. Ошол кадамыңар ар дайым ишенимдүү болсун. Кандай кесиптин ээлери болбогула, сөзсүз түрдө биринчи орунга адамгерчиликти, адамдык сапатты койсоңор, сиздер сөзсүз түрдө бийиктейсиздер. Биз жана Сайкал карындашым экөөбүз дагы дуэт ырдадык. Мен муну дароо эле баягы башында жакшы ниет менен кылганбыз, себеби ушул биздин өспүрүмдөр мектепти бүтүп шаарга барса, биз ушуларга ар тараптан колдоо көрсөтүүгө биз баардык жактан даярбыз. Силерге кандай колдоо керек болсо, биз даярбыз, себеби биз дагы ушул жерден учканда, шаарга барганда айрым кыйынчылыктар болот. Ошол кыйынчылыктарда мындай колдоо көрсөткөн бирөөлөр болсо, сүйүнүп каласың. Ошондуктан биз айта алабыз, силерге толук кандуу ар тараптан жардам, жол көрсөтүп бергенге даярбыз. Ошондуктан мындай эстелик болсун деп биз дуэт чыгарманы ырдап бердик. Жана анан, урматтуу ага эжекелер, биз регламенттен чыкпайлы, көп убакыт албайбыз. Биздин классташтарыбыз дагы ушул жакшы сөздөргө кошулабыз, өзүңөр эле сүйлөп койгула деп эки өкүлгө сөз берип атат. Сиздерге чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Биздин атаган, бизди 30дан ашык мугалим окуткан, эң көп бизди окуткан деп ойлойбуз. Биз эсептеп отурсак, предметтен берген мугалимдер эң көп бизге бериптир, 30дан ашуун. Анын арасында биздин кадырлуу анча мынча ага эжекелерибиз арабызда азыр жок, бирок ошентсе дагы биз ушул линейкада сиздердин убактыңыздарды албастан, бул жака кирип, ачык сабак өтүп атканда жакын олтуруп, белектерибизди ошол жактан беребиз. Баарыңыздарга амандык тилейбиз, сиздерге чоң рахмат. Анан жалпы эле ушул Сатиев атындагы орто мектептин жалпы жамааты, ардактуу биздин ага эжекелерибиз сиздерди буюрса эртең саат Ош шаарыбызда орун алган Роял ресторанында саат 16да күтүп калабыз. Ошол жерден сыйлашып, жүздөшүп, баарыбыз жакшы майрам өткөрөбүз деген ойдобуз. Алтындай болгон менин классташтарымды терең куттуктаймын. Бар болгула, классташтар, аябай кубанычтабыз сиздер менен көрүшүп турганыбызга. Бүгүн өзгөчө күн, тарыхый күн десек болот, анткени ар бир адамдын башында ушул күн болот. Мектептен биз азыр мына кыздар бийлеп атканда, балдар бийлеп атканда, 20 жыл мурункуну эске салып, сүйүнүп, баарыбыз ошол күнгө барып келдик. Чоң рахмат. Биз көпкө убакыт албайлы, анан биздин мотурайган ушул бүгүнкү бүтүрүүчүлөр 20 жылдыкка келгенде, булар бүтүрүүчү болот экен. Биз 40 жылдыкка келгенде, буюрса, 20 жылдыкка мына ушул бүтүрүүчүлөр келет экен. Ошол күндөрдө дагы толук кандуу мындай бүтүн болуп, арабыз кемибей жолукканды Кудайым насип этсин. Биз азыр классташтарыбыз, алгач биздин класс жетекчилерибизден, азыр бул жерде үч айым эжекебиз бар, ошолорго гүлдестелерди тапшырып алсак. Алгач биздин А тамгасын окутуп, эне тилин окутуп, биз Алтын уянын ушул босогосун аттаганда экинчи апа болуп бизге таалим тарбиясын берген Кошпу эжекебиз, Канайым эжекебиз, андан кийин Батма эжекебиз колго алган болчу. Ушул эжекелерибизге гүлдесте тапшырып койсок. Андан агайларыбызга өзүнчө сыйыбыз бар. Бизди окуткан Жуманазар агайыбыз, Нурлан агайыбыз бар, класс жетекчилерибиз, гүлдестелерди тапшырып коелу. Темирбаева Минора эжебизге беребиз. Саламатсыздарбы, биринчиден, ага эжекелер жана ушул кеченин катышуучулары, классташтарым! Баарыңыздардын бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. 20 жыл мурда ушул мектептен бүтүп кеттик эле. Ушул биздин кайра жолукканыбызга Аллага миң мертебе шүгүрлөр болсун, чексиз мактоолор болсун. Баарыңыздарга ийгилик! Мына жалпы бүтүрүүчүлөр, 11-класс, 9-класс бүтүрүүчүлөр, окууңарга ийгилик, чоң чоң окууларга тапшырышыңарга тилектешмин. Баарыңыздарга ден соолук. Чоң рахмат. Дагы бир нерсени айтып коеюн. Мен Сатиев мектебинин жалпы жамаатына, Гүлбарчын Ашимовна, жалпы жамаат, эжекелер, уюштуруучулар, сиздерге чоң рахмат. Бизди ушундай жаркыратып, жарык маанайда жасалгалап, баарын ушундай сонун тосуп алдыңыздар. Сиздерге өтө терең ыраазычылык билдиребиз. Учурдан пайдаланып, гүлдү берип келсек, анан дагы бир белегибиз бар эле, ошону тапшырып коелу. Урматтуу ага эжекелер, урматтуу иш чаранын катышуучулары, негизи 20 жылдык дегенде мектепке ар кандай кошумчаларды кошуп келген, бул салтка айланып калган. Ошентсе дагы биздин азыр, Кудайга шүгүр, мектебибизде биздин убактагыдай муктаждык жок. Үч кабат мектеп, баары жакшы, баары кенен дегендей. Анан биз кеңешип отуруп, кийинки поколение, мисалы, 89дар, анан мектепке эмне жетишпейт, эмне кылыш керек деп атып, негизинен мектепке мына ушул алдында турган зонтик деп коебузбу, ушул бул жака уланыш керек экен, үстүнө мындай арка жасалыш керек экен. Анан ошону биз биргеликте, балким, ошол кийинки 20 жылдыктар мененби, аягына чейин бүтүрүп, демөөрчүлөрдү кошуп бүтүрүп беребиз деп сөз берип атабыз. Ошонун негизинде баштапкы сумма, баштапкы биздин салымыбыз болсун деп, Гүлбарчын Ашимовна, келип койсоңуз, биздин ушул 20 жылдык, 2006-жылкы бүтүрүүчүлөрдүн атынан 50 000 сом белегибиз болсун. Кол чаап койсоңуздар болот, сертификат тапшырып коебуз. Чоң рахмат. Биздин жамааттын атынан 50 000 сом сертификат. Ушул жерден стройка биз акчаны сиздерге бөлүп беребиз, өзүбүз көзөмөлдөп турабыз. Силерге чоң рахмат, бар болуңуздар, ыраазычылык билдиребиз. Аз болсо көп да көрөсүздөр, бирок биз бул менен чектелбейбиз. Биздин жамаат, биздин достор ар дайым тыгыз байланышта болуп, биздин мектепте эмне кемчилик болсо, эмне муктаждык болсо, чечип, көмөктөшүп, жардам берүүгө даярбыз. Рахмат, рахмат. Эми биздин соңку белектерибиз бар. Мотурайган биздин ушул бөбөктөрүбүзгө, биринчи класстарга, урматтуу достор, кыздар, келип белектерди алып тапшырып койсок салттуу түрдө. Кана, келиңиздер. Балалыгымда жок кыз элем, апамдын сөзүн укпайт элем, балдарды, кыздарды коркутуп, классыбыздын көзү элем. Ойноп күлүп ал күндөр өттү, дарактар саргайып өттү, ошондогу эң биринчи кар жүрөгүмдө сүйүү ойготту. Классташым, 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 кайдасың, менин классташым? Гүлдестелерди туртурат экенбиз, бербей турсаңыздар, урматтуу коноктор, урматтуу коноктор. Гүлдестелерди токтотуп турабыз, сураныч. Урматтуу ата энелер, гүлдестелерди токтотуп турабыз. Урматтуулар, сиздерге чоң рахмат. Биздин белектерибиз толугу менен берилди. Мен ушуну менен жыйынтыктайлы. Жалпы достордун атынан жалпы келген конокторго баарына ыраазычылык билдиребиз, мектепке. Коноктор, жакындарыңыздарды гүлдестелериңиздер менен куттуктап, фотосессия кылып алыңыздар. Анан 20 жылдыктар экинчи этажда оңго бурулган кабинетке киресиздер. Өзүңүздөрдүн эжекеңиздер мастер класс өтүп бермекчи. Келип жетти. Школьный двор. Салтанатка келген коноктор, баарыңыздарга рахмат. Ушу менен салтанаттуу аземибиз жабык деп жарыялайбыз. Лестницага келип коюңуздар сүрөткө түшкөнү. Наши школьные качели. Школа, школа.